Семинарда көтөрүлгөн туура тамактануу маселеси айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жана тамак ашты жакшыртуу долбоорунун 3 компоненти. Долбоор ирригация жана айыл чарба туурасында кеңештерди берүү боюнча да иш алып барат. Ал эми тамак ашты туура колдонуу боюнча Ысык Көл облусунун Ак Суу жана Жети Күз райондорунун 6 айыл өкмөтү менен кызматташып, буга чейин медиктерден тартып айылдык кеңештердин депутаттарынан айыл өкмөтүнүн кызматкерлерине чейин окутушкан. Эми кезек мектеп директорлорунун тарбия иштери боюнча орун басарларына жетти. Буга чейин өспүрүм кыздардын тамактануу маселелери, аскандыктын алдын алуу деген темаларыбыз бар. Долбоор бүтүп кеткенден кийин дагы ушул биздин долбоордун темалары мектептерде класстык сааттарга кирип, ушу мектептерде өспүрүм кыздарга дайыма үзгүлтүксүз ар түрдүү тамактануу боюнча маалыматтар берилип турса деп, ушу бүгүн тарбия завучтардын, директордун тарбия иштери боюнча орун басарларын чакыртып окутуп атабыз. Өзгөчө өсүп келе жаткан жаш организм үчүн тамактануунун ролу чоң. Ар кандай тез даярдалуучу тамак аштар, таттуулар менен газдалган суусундуктар убактылуу гана керектөөнү камсыздабаса, ден соолукка пайдасынан зыяны көп экендигин дарыгерлер менен диетологдор дагы айтып келишет. Бирок мунун баарын билип туруп, напсини тыйып, колдонбой коюуга дагы деле көпчүлүгүбүздүн алыбыз келбей турат. Туура тамактануу боюнча биз кичине кыргызчылык кылат окшойбуз да, кичине өзүбүздүн көз карашыбыз туура эмес экен да. Мисалы биз жетишкен эле абалда турабыз, көбүнчө калкыбыз жетиштүү да, баягы туура тамак сатып алганга деңгээли жетип турат экен, бирок ошол нерсени биз колдонбойт экенбиз. Баягы мурун көнгөн бойдон эле чайды туура эмес ичип, курулган тамакты туура эмес жеп, баягы фастфуд, чипсы, кириешки дегенди балдарга сатып берип, кола десе кола сатып берип, баягы билип туруп эле ошол аң сезимибиз туура эмес болуп атат да. Биринчи эле балага үйдөн келатып, жумуштан келатып чупа-чуп сап келип беребиз. Эч кандай жер жемиш жеш керек, анан мисалы брокколи, капуста жеш керек, чечевичный суп ичиш керек деген түшүнүк бизде азыр тилекке каршы жок болуп атат да. Көп адамдарыбыз ушу өзүбүздүн кайдыгерлигибизден туура тамактанууну билип турсак да ошону ишке ашырбай атпайбызбы? Ошол боюнча жакшы маалыматтарды алып алып, ошону элге жеткизишибиз керек. Эл дагы ошо кенедей балдарды дагы туура тамактандыруу, кыздарды да туура тамактандыруу. Негизи эле үй бүлөдөгү энелер балдарын дагы өзүлөрү да туура тамактанууну билишиш керек да. Негизи үйгө баарын деген сээптин баарын өстүрүп алып туруп, ошону жасап бергендин ордуна биз деген сатып алган жагына көбүрөөк эме кылып алганбыз да, көнүп алганбыз. Чем мындай жасап жегичекти сатып алып жегенибиз жакшы да. Ошону менен сатып алып жегенде дагы бизде деген эмне болуп атат? Бизде деген көбүрөөк азыр деген туура натуралдуу өсүмдүктөрдү сатып алып жебейбиз да. Анткени анда ар кандай химикат кошулмалар менен дагы өстүрүлгөн да. Туура эмес тамактануунун кесепети жүрөк кан тамыр, тамак сиңирүү органдарынын, ал эле эмес бөйрөк оорулары менен анемия ооруларына да алып келүүдө. Бул багытта бир гана кубандыра турган көрүнүш калктын 98%-нын йодтолгон тузду колдонууга өткөндүгү. Бирок тузду ашыкча колдонууну адат кылып алгандар дагы аз эмес. Айтор туура тамактанууну калкка жеткирүү кыйынчылык жаратууда. Зыяндуу тамак аш организмге эч кандай пайдасы жок эле. Курулай энергия берген азыктардын баары бул зыяндуу тамак аштар деп аталат. Эми негизги максатыбыз ушу зыяндуу тамак аштарды кыскартып, ордуна пайдалуу азыктарды кошууда. Эми пайдалуу азыктар деген эмне? Пайдалуу азыктар деген ушу бизде эгерде Кыргызстандагы биздин күнүмдүк рационубузду карап көрсөк, бир түрдүү азыктар менен азыктанып атабыз да. Мисалы тамактануунун пирамидасы бар. Ошо пирамидада карасак көбүнчө ун, нан, макарон азыктарын көбүрөөк колдонуп атабыз. Биздин сунуштаганыбыз ар түрдүүлүк деген ошо күнүмдүк рационубузда жашылча мөмө жемиштерди кошуш керек. Сүт азыктарын, эт азыктарын күнүмдүк рационубузга кошуп, ар түрдүүлүктү көбөйтүш керек болуп атат да. Андан сырткары 3 маал ысык тамактанып, 2 маал шам-шум кылсак, анда ошондо бул келечектеги ден соолугубузга болгон жакшы камкор болуп саналат да. Семинарда баланын ден соолугун чыңдап, калыпка келтирүүдө жашоосунун алгачкы 1000 күнү программасынын тегерегинде да сөз болду. Мында бала бойго бүткөндөн тартып 2 жашка чыккычакты эне менен наристени кандайча тамактандыруунун жол жоболору тууралуу маалыматтар берилди. Анткени бала 2 жашка чыккыча туура тамактанып келген болсо, кийинде ден соолугу чың болуп, андан үй бүлөсүнө эле эмес, коомго да чоң пайда алып келе турган инсан калыптанары илимий негизде да далилденген. Алмаз Үкүев, Нурлан Чөйбеков, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктары.